Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр! Бизде Каракол шаарынын Кыдыр көчөсүндө ушундай темир алган жана ошондой эле Союздун машинелери союлуп жатат запчастька. Өзүңүздөр көргөндөй, баардык запчастьтер бар: ЗИЛ 131-дин дөңгөлөктөрү, мотор, бортовой ГАЗ-63, жаңы дөңгөлөктөр бар экен. Дөңгөлөктөрдүн состояниясы ар кандай экен. Ушундай 66 бар экен. Арасында жүрүп турган машинелер да бар, токтоп тургандары да бар, сүйрөп келгендер да бар. Жана ошондой ушундай ГАЗ-53нин кузову, кузовдун алды ушундай состояние экен. Баасын экрандагы номерге чалып келишип алсаңыздар болот. Алдынан караганда ушул 66. Жана ошондой эле дагы бир кузов бул жерде, эски образецтеги. Разбордун ичине кирсек, ГАЗ-53нин редукторлору, бул жерде дөңгөлөктөр бар экен, ГАЗ-52, ГАЗ-53нин дөңгөлөктөрү, рессор жана ошондой эле түркүн түрлүү запчастьтар ГАЗ-53ге, ЗИЛге керектүү: корзина, стартер, рама, чулок жана ошондой эле көп запчастьтар бар экен. Мына элдер келип запчастьтерди кызып алып аткан учуру. Мында келсек, кардандар бар экен, түрлөрү бар экен кардандын, бак. Машиненин состояниялары ар кандай экен. Айта кетчү нерсе дагы, на ходу коробка моторлор бар экен бул жерде. Кайдасың? ГАЗ-52нын запчастьтары. Запчасть алам десеңиздер, ушул визиткадагы номерге кайрылсаңыздар болот. ГАЗ-53нин запчастьтары. Бул жерде дагы ушундай МАН бар экен. МАН айдагандагы айдоочуларга ушундай запчастьтар бар экен. Келип, мотор бар экен бул жерде, келип алсаңыздар болот экен. Ушул ГАЗ-53нин радиаторлору, мына ар кандай коробка. Кыскасы, экрандагы номерге кайрылсаңыздар, баардыгы бар экен.